Ал жерге сөзсүз түрдө сулуурагы өтүп кетет да. Эркектер да ошону жасатабы деп. Чынында муктаж да. Мындай жамбашында мындай сөөк, булчуң эчтеке балки башка эчтеке жок да. Түп-түз мисалы. Анан көйнөк кийсе жарашпайт, шым кийсе жарашпайт. Бир нерседен коркуп атам дейт. Эмнеден десем, мен апама айткан жокмун дейт. Өзүңүз канчадасыз десем 70-темин дейт. Анан апаңыз канчада десем 93-те дейт. Жамбашты чоңойтуу, май куюп, мисалы көкүрөктү чоңойтуу операциясында бул жерде чынында кооптуу абал бар да. Акыркы жылдары Кыргызстанда жаш, сулуу көрүнүүнү самагандар үчүн заманбап пластикалык операция кеңири мүмкүнчүлүктөрдү сунуштап жатат. Жебе Медиа эмне үчүн сырткы келбетин, дене мүчөсүн өзгөрткүсү келгендер көбөйүп жатканын, эстетикалык сулуулуктун наркы жана талаптары, көзүнөн тарта жынысына чейин өзгөртүүнү каалагандар кимдер экенине кызыкты. Сиз азыр эле операциядан чыктыңыз. Бул сиздин иш тажрыйбаңыздагы 10 миңден ашык операциялардын бири. Кадимки жумушуңуз дегендей. Азыркы операцияңыз кайсы багытта болду? Кимге кандай жардам бердиңиз? Ушунду баш сөздү ушундан баштасак. Азыркы операциябыз көзгө сурма салуу операциясы болду. Көзгө сурма салуу операциясы. Бирок бул жөнөкөй сурма салуу эмес. Бул жерде пациентибиздин өзүнүн көз оорусу да бар экен. Bir калагы түшүп калган болот да. Бул төрөлгөндөн болушу мүмкүн, же кийин жашоосунда травмадан кийин болушу мүмкүн, же нерв оорусунан кийин болушу мүмкүн. Ошону сурма салуу менен кошуп, ошону тегиздеп жасадык да. Эми бул операция оңой операция болгон жок. Сулуулук менен кандай десем, көзүнүн болгон өзүндө дарт бар экен, ошону да кетирдик. Пациентибиз Кудай буйрса ыраазы болуп чыкты. Бул операция өзүнүн жасоо планы менен алып барганда оңой операция эмес. Бул операция үчүн пациентибизди алыс Каспий деңизинин жанынан келди да. Ошондо Казакстан Республикасынын Актау деген шаарынан келди. Атайын ошол жерден билет алып, ошол биздин клиниканы карап тандап, ошо бизди жактырып анан келди да. Ошол дәл ушул пациентибизди кандай учурлар болот. Мисалы, жанында мурдук ишик болсо, же кулагы делдеги болсо, же көзү бүтүк болсо, мисалы, коомдо ошол адамды бир кабыл алуу өзгөрүп калат да. Бизде мисалы, кандай десек, коом жетиштүү түрдө мындай либералдуу эмес деп ойлойм да. Дискриминацияга көбүрөөк бөлөбүз да. 21-жылдын талабы дейбизби, мисалы, кыздарды ала турган болсок. Мисалы, 2 кызды алалык. Сурмасы жок, көзү бүтүк кыз, анан сурмасы бар татынакай кыз. Мисалы, бир эле мисалы коом менен, эл менен иштей турган жумушка барды деп коелук. Жанагындай вакансия болуп. Ал жерге сөзсүз түрдө сулуурагы өтүп кетет да. Бул ачык чындык. Аны бетине айтышыбыз керек да. Бул жерде сулуулуктун күчү ушул жерде билинип калат да. Анан жанагы сиз айткандай жана жамбашты чоңойтуу операциясы. Бул жагынан деле мындай туура караш керек да. Мисалы, бул көпкөндүктөн эмес. Же бир кандай десем бир элдер жасатып атат, мен эле жасата коеюн деген эмес. Бизге чынында айымдар келет. Чынында муктаж да. Мындай жамбашында мындай сөөк, булчуң эчтеке балки башка эчтеке жок да. Түп-түз мисалы. Анан көйнөк кийсе жарашпайт, шым кийсе жарашпайт. Анан элдики мисалы кийсе жарашып турат, анан меники жарашпайт. Анан психологиялык бир немеге түшөт да, кандай десем бир туңгуюкка түшөт да. Кыргызстанда пластикалык хирургиянын дээрлик бардык түрлөрү жасалат. Демек, кардарлары да түрдүү жаш курактагылар. Эстетикалык сулуулукту каалагандардын тизмесинде белгилүү саясатчылар, ырчылар, актерлор, теледе иштеген дикторлордон тарта катардагы тургундар да бар. Байкоолор боюнча азыр клиникалардын эшигин каклап келген мырзалардын саны да жылдан жылга өсүүдө.
Эркектер операция жасатып атканын угуп калса же бир мисалы косметологиялык салонго барып бир өзүнө бир кам көрүп койсо, эркектер да ошону жасатабы деп таң калыштуу, бир эмнеге аны жасатып атат, эркекке ошол керекпи деп ушундай таң калышат да. Бул жерде мен ойлойм, эркектер деле тең укуктуу да. Аялдарга мисалы жанагындай эле болгондой эле бул жерде эркектер деле өзүнө кам көргөнгө мүмкүнчүлүк болуш керек деп ойлойм да. Эркектер деле ар кандай ситуация болот. Мисалы кабагы түшүп кеткен учурлар, брыш түшүп кеткен учурлар көздүн алдына. Негизги карталар албетте аялдарда, жаш кыздардан мисалы жашы өтүп бараткан, улгайган айымдарга чейин деп айтсак болот. Мисалы 18-15 жаштан баштап 70 жашка чейин десек болот да. Бир жолу бир апа келди, 70 жашта экен. Сурмасын жасатканын аткан. Анан биз операцияга алган атабыз, анан ошол жерден айтып калды. Мен бир нерседен коркуп атам дейт. Эмнеден десем, мен апама айткан жокмун дейт. Өзүңүз канчадасыз десем, 70-темин дейт. Анан апаңыз канчада десем, 93-те дейт. Апам укса мени өлтүрөт дейт. Анысы кандай көрдүңөрбү? Аялдар мисалы эч карыгысы келбесе керек деп ойлойм да. Көкүрөк импланты боюнча айта турган болсок, жанагындай туура имплант туура коюлса, анан жакшы сапаттуу имплант коюлса, өмүр бою гарантия берилет да бул импланттаргачы. Импланттар фирмалар, компаниялар өздөрү өмүр бою ошо гарантия берилет, то есть өмүр бою тура берет деп. Бирок эми өмүр бою дегенде, конечно, аша чапкандык болуп кетиши мүмкүн. Мисалы 15-20 жылдан кийин имплант кандай болуп, мисалы бир аз өзгөрүшү мүмкүн, ичинде кандай десем абалы. Ошондо имплантты алмаштырганга балким бир муктаждык пайда болуп калышы мүмкүн. Бирок бир имплант коюлгандан кийин бир 15-20 жыл жөн эле турат. Ошол убакта имплант өзү да ичкериши мүмкүн да, тышкы катмарычы. Анан ошондо кандай десем адамга терс таасирин тийгизбеш үчүн ошону жаңыртып койсо болот да. Ошол багытта айтып атам да. Анан мисалы жанагы ичти тарттыруу боюнча, ичти тартып атканда да мындай байкап жасаш керек. Өтө катуу тарттырса болбош керек. Анан терисин ажыратып атканда ошону кан тамырынын кан айланууну бузуп албаш керек. Анан ошол өзүнүн талаптарын аткарып жасаса, мындай коркунуч болбойт да. Эгер ошол талаптар бузулса, бул эми хирургдун тажрыйбасына, анан кандай десем өзүнүн техникасына жараша болот да. Эгер баары жанагындай сапаттуу жасалса, эч кандай коркунуч болбойт. Мисалы жанагы жамбашты чоңойтуу, май куюп, мисалы көкүрөктү чоңойтуу операциясында бул жерде чынында кооптуу абал бар да. Анткени тажрыйбалуу хирург деле мисалы кан тамырды тешип алып, ошо кан тамырга май кирип кетсе, ошол кан тамыр аркылуу ошо май барып туруп, ошо өпкөнү жаап калышы мүмкүн да. Өпкөнү жаап калса, ошо өпкөдө дем келбей калып, анан адам өлүп калышы мүмкүн да. Суроо талап өскөнүнө жараша операцияны сунуштаган клиникаларда көбөйүп жатат. Бирок пластикага келгенде адисти жана медициналык чайды баанын арзандыгына карап тандоо туура эмес дейт Тукешов. Мисалы орточолуп айта турган болсок, мисалы сурмабын айта турган болсок, мисалы эң жанагындай арзан баалаган клиникалардын баалары бир 12 миңден башталат го дейм. Кээ бирде мисалы 8 миңге жасап атат деп угам. Анан эң кымбаты бир 35-40ка чейин барса керек деп ойлойм да. Андан кийин мисалы кулак пластикасы деле ошондой бир эң арзаны бир 10-12ден баштап 25ке чейин барышы мүмкүн. Кулак пластикасы, мурун пластикасы мисалы 35 миң сомдон деп угуп таң калдым да, мурун пластикасын 35 миң сомго кантип жасайт деп. 35 миң сомдон 140 миң сомго чейин эң мындай кымбат, статусу жакшы клиникада. Так, анан бетти тартыруу мисалы операциясы ал дагы бир 35ке эң арзаны, анан кымбаты бир ал да 140 миң сомго чейин да. Мисалы көкүрөктү чоңойтуу операциясы, аны да бир эң арзаны бир 100 миң сомдон баштап, эң кымбаты 220-230 миңге чейин да, ушундай да. Эми бул жерде
220 дегенде мисалы бул операциянын эле баасы эмес, бул жерде имплант дагы бар да. Имплант сатып алынат. Импланттын баасы ошонун эле жарымы чыгып калат да. Анан калганы болсо ошол жана клиниканын расходу, там налог, аркы беректер менен ошондой болуп калат да. Операциянын астында сөзсүз түрдө жанагындай операцияга макулдук деген кагаз бар. Операцияда ошол кандай эмне операция жасалганы турган болсо ошол жөнүндө маалымат берилет. Анан ошол маалымат жөнүндө маалыматтын ичинде ошол операциядан кийинки же операция жасалып аткан убакта кандай оорулоошулар болуп кетиши мүмкүн. Ошонун баардыгы саналат, ошонун баардыгы жазылат. Ошонун баардыгы менен кардар таанышып чыгат да. Анын баардыгын окутпай, таанытпай туруп жасаган болбойт. Анын баардыгын ошол жана кардарыбыз пациент билиш керек да. Анткени бул хирургия деген бул так илим эмес да, мисалы математикадай. Бул жерде мисалы биз ойлогон нерселер болуп кетиши мүмкүн. Операциянын убагында, операциядан кийин дагы. Операция мисалы жыйынтыгы жакшы жасалган болсо да, бир 2-3 күнүн ичинде мисалы операциядан кийин ар кандай мисалы канап кетиши мүмкүн, же жиптери бошоп кетиши мүмкүн. Мисалы ошого байланыштуу жанагындай оорулоошулардын баардыгы операцияга чейин таанытылат, айтылат, сүйлөшүлөт. Ошонун баардыгына кардар макулмун деп кол койгондон кийин гана операция жасалат да. Сурма жасатып атып, там сокур болуп калыптыр деп, же сокур болуп калышы мүмкүн экен дегенге мисалы кандай десем, кичине жомогураак сыяктуу нерсе да. Хирург адекваттуу, мындай билими бар хирург эч качан ага жеткизбейт да. Мисалы жакында уктум, бир косметологдор ошондой сурма операциясы жок, сурма жасайбыз деп атып, ошо ийне менен көзү чукуп калыптыр депчи. Бул хирург эмес, косметологдор да. Эгер ушундай учурлар болсо, мисалы билими жок адам жасаса, албетте болушу мүмкүн. Экинчиси мисалы көкөрөккө мисалы жана имплант салгандан кийин эмизе албай калат экен деген. Бул да кичине жомок да. Анткени бул жерде мисалы айтып аткан киши бул кандай жасалат, имплант кайсы жерге коюлат, түшүнүгү жок эле айтып атат да жөн эле. Имплант булчуңдун астына сайылат, коюлат и анан неме болот да, жанагындай сүт эмүүчү, сүт чыгаруучу безге эч кандай немеси болбойт да, зыяны болбойт да. Ошол. Так, мисалы кулагын жасатканда кулак укпай калат экен деген мисалы жаңы жомок бар да. Анткени жана кулактын өзү как локатор катары иштейт эмеспи. Анан мынтип жапырып койсо кулак укпай калат экен, же начар угуп калат экен, бул дагы мисалы жомок да. Ушундай акылга сыйбаган бир нерселерди айтканда күлкүм келет да. Хирург эгер жакшы жасап, туура жасаса, эч кандай жанагындай кооптоону алып келбейт. Ар бир иш сапаттуу жасалса, натыйжасы дагы бир ошол сапаттуу көпкө чейин турат да. Анан эми көпкө дегенде бул түбөлүктүү эмес да. Түбөлүктүү дегенде түбөлүктүү эч нерсе жок да. Мисалы операция жасатпай жүргөн адамдыкы деле өзгөрүп атпайбы? 3 жыл өтөбү, 5 жыл өтөбү, мисалы өзүңүздү сүрөткө тартып коюп, бир 2 жылдан кийин деле карасаңыз, өзгөргөнүңүздү көрөсүз да. Ошондой эле операциядан кийин кандайдыр убакыт өткөндөн кийин, мисалы сурма боюнча айта турган болсок, мисалы бир 5 жылдан кийин бир муктаждык чыгып калса, мисалы сурмасы жок болуп кетпейт, биз салган сурмачы. Ошонун үстүнө мисалы тери бир аз түшүп калса, ошол териден эле бир аз мындай бир аз алынып коет дагы, кайра сурмасы ошол тура берет да. Негизги айырмачылык болбойт. Негизги айырмачылык жанагындай катуу айырмачылык болбойт да. Бир аз өзгөрүшү мүмкүн. Бирок менимче эч кандай неме болбойт да, жанагындай бир кооптондуруучу бир абал чыгышы мүмкүн эмес деп ойлойм да. Биринчиден пластикалык хирургдардын ассоциациясы бар да, Кыргызстанда. Ошол ассоциацияны бир чакырып, бир кеңешме деп коебузбу, же бир талкуу деп коебузбу, ошондойго бир чакырса туура болмок деп ойлойм да. Андай чакыруу болгон жок, ошол себептен бул бир багыттуу чечим болду да. Анан дүйнөлүк практиканы айта кетейин. Мисалы Турцияда биз былтыр барганда дүйнөлүк конгресс болду. Ринопластика боюнча, мурдун пластикасы боюнча.
Ошол жерден 92 жаштагы эң биринчи Турцияда ошо мурун пластикасын жасаган адамды тааныштырып көрсөтүштү да. Анан ошол адам ошо кантип баштаганын айтып берди да. Ошол жерде окуусун бүтүп келип, ошо пластикалык хирургия боюнча окуусун бүтүп келип, анан мурун пластикасын да жакшы өздөштүрүп келип, анан Турцияда жасайын десе, жанагындай 60-жылдары болуп атат да. Бул элдин кандай десем, диний көз карашы мындай буга уруксат берген эмес да. Анан ошол себептен бул кандай болот экен, бир имам менен бир такташайын деп, анан жергиликтүү имамга барып, бир күн бою сүйлөшүп отурушкан экен да. Муну өзү айтып берип атат да. Бул эртеден кечке чейин сүйлөшкөн экен да. Ошо бир күн ошо аягына чыкканда, анан фатва берген экен да. Жасасаң болот деген. Анан ошонун фатваны алгандан кийин, анан бул официалдуу түрдө жана барып, анан пластиканы, ринопластиканы мурунду өзгөртүү операциясын жасап баштаган да. Бул дүйнөлүк тажрыйба да. Анан дагы дүйнөлүк тажрыйбадан айта кетелик, мисалы Сауд Арабиясы, Иран өлкөсү, Турция, Дубай, Бириккен Араб Эмираттары, Катар, бул өлкөлөрдө пластикалык хирургия катуу өнүккөн да. Катуу дегенде бул кандай десем, хирургдардын деңгээли аябай жакшы деңгээлге чыккан өлкөлөр да. Анан мисалы ислам өлкөсү деп айта турган болсок, эң катуу өлкө бул Иран өлкөсү. Ошол жерде мисалы бул фатва жасаганга болбойт деп айтылган болсо, ал жерде жасаган кишини дагы, жасаткан кишини дагы билесиздер, ал жерде жазасы катуу да. Камап деле, атып деле салыштырыла мүмкүн да. Анан ал жерде жасалып атат да. Анан эми дүйнөлүк тажрыйба башканы айтып атса, анан биздин муфтият башка нерсени айтып атса, мен чынында түшүнө алган жокмун да. Бул каягы чын, каягы калп экенин. Бул жерде бир Кудай билет да, ачыгын айтыш керек.